Bimacom деген компания 98 жылы түзүлдү. Эми сен түшүнүп турасыз. Мен ал Билсеңиз, билсеңиз, ошо закат болуп келип отуруп, 58 көтөр. Болуп турат. Анын баары азыр иш боюнча изин берген жок да. Жок, как раз ушул жерде бар. Бүт документтер болду, изин Бимаком боюнча сот. Бул жерде карасаңыз, бүт соттор Бимаком менен Альфа Телекомдун ортосундагы соттор, чечимдер, Гемпрокуратурунун чечимдери бар, бул жерде турат, айлана-айлана ошого келет. Анын баарын деген сердеген эгер айта турган болсо, жарыш сөз келгенде барабыз. Эми жарыш сөзгө исследование доказательства келгенде айтабыз, бирок Модинди айттыртып алып, анан ошону ошол жерде пайдаланабыз. Азыр булардан айттыртып алайык, билге булардын фигурант экенин. Анан ошол келди, бүт делоду, бүт делоду. Бимаком менен За Альфа Телекомдун соттошкону, кантип утуп алып атканы, Генпрокурор эмне иш кылгандары, убактылуу өкмөт эмне иш кылгандары, жогорку кеңеш эмне деп чечим кабылгандары баары делодо турат. Ошолордун негизинде булар мен айыптап аткан ишке. Ушунун баары Текебаев Генпрокурордун чечимине кабыл алдыртты, тигини да кабыл алдыртты. Абдулдаевди да ушундай указ приказдарды чыгартты деп айтып атпайбы? Ошонун баары башка эмне контекстте келип, кандай максатта келип чыкканын мына ушул линия көргөзөт. Анан ушуларды айтпасак, анан кантип мен тиги далилдейм?